Тура? Özel birinci başladı. Benim canım. Yaz. Yabancı olmasın bile. Namık dayar simesini alıp geldik. Buyursa işte başlayız. Ben nasipse. Bismillahirrahmanirrahim dep. Nemesini bas. Nasıl basacak? Buna geçiş gereği yok mu? Telefonu geçecek. Yukarı git bu. Marsiya? Nam yok bak kızım. Nasıl başlayacağım bunlar? Tam yok efendim. Assalamu alaikum, урматтуу мусулман туугандар. Бүгүн 20 май 2025 жыл биз Жалал Абад шаарында турабыз. Биз адатынча аскам сүйбүлөргө азык-түлүк беребиз жана кийимдерди беребиз. Бирок ушу аскам сүйбүлөргө азык-түлүк гана бербей, ушул ишкердүүлүк башташына салым кошпойсуңар деген сунуштар болгон жана демилгелер болгон. Жана былтыр ушундай максатта Киреше булагын пайда кылуу жана жакырчылыктан чыгуу максатында аскамсыз үй бүлөргө адатынча үйөсү жок, үйөсү каза болгон, карлаша турган эркек кишиси жок, ошондой балалуу үй бүлөлөргө пайызы жок кайтарымдуу түрдө насыя берүү демилгеси былтыр башталган. Былтыр бир үй бүлөгө бергенбиз. Орто жолдо бир жыл токтоп калды. Быйыл да жандандырдык. Быйыл да жария кетирдик. Жарияларды окуп, аскам сүйбүлөрдөн бизге кайрылуулар келди. Ушундай иш баштайын дедим эле, андай иш баштайын дедим эле, мынча сом каржылап бериңиздер деп. Катарда үй бүлөгө келдик. Бул үй бүлөгө биз 50 миң сураган болчу, 50 миң сом бердик. Буюрса бир иш баштаган жатат. Мынакей керектүү аспап буюмдардын жабдуусун алып келди. Пайыз жок түрдө 50 миң сом бердик. Буюрса бир графиктерин дагы келишимдерге кол койду, графиктерге кол койду. Буюрса ишим жакшы жүрүшсө 2 айда кайтарам деп атат, 2 айда. Assalamu alaikum урматтуу мусулман туугандар. Менин жашым 37-де 3 баланын энесимин, жалгыз бой баламын, күйөөм каза болгон. Мен ушул себептер фондуна кайрылдым эле. Өзүм атайын кичи ишке баштайын деп. Ага чогулткан бир 40 миң акчам бар эле. Ошонун үстүнө дагы 50 миң табыш керек болуп калды. Анан Кудайым жолуктуруп, ушу себепкер фондуна ошондон 50 миң сурадым. Мен бизнес планымды жазып, канча акча, канча киреше чыгашаларын эсептеп чыгарып көрсөттүм. Себепкер фондунун жетекчиси Канычбек агага. Ал менин пландарымы карап чыгып, макулдугун берди. Буюрса 15 майда мага 50 миң которуп беришти. Анан мен ошо Инстаграмдан балмуздак аппаратын көрүп, ага кызыктым эле. Өзүм 40 миң сом берип, 50 миң сомду себепкер фондунан алып, ошо балмуздак аппаратын алдырдым, заказ берип. Буюрса бүгүн ишке киргизген атам. Кошумчаларыны, кошулмаларыны бардык ошо балмуздакка керектүү спецтерди алып, бүгүн даярдап, уже бүгүн иштете баштадым. Буюрса ошо себепкер фондуна терең ыраазычылык билдирем. Эми келишимдин негизинде болуп атат. 2 айга келишим түздүк. 2 айдын ичинде ошо Киреше булактарымын жарымын бөлүп төлөп бергенге келишим түзүп, ошону ишке ашыртабыз. Мен азыр эми примерно эсептеп чыгардым. Күнүнө эгерде 5 миң сомдук соода кыла турган болсом, анын 1,5 миңи немесиге кетти. Баягы чыгашасына кетсе, 3,5 миңи кылат деп мындай ишенич менен, мындай ниет менен, максат менен эсептеп чыгардым. Ошонун 1,5 миңини немеге берсем,
1,5 mingga kılat eкен деген maksat men ошону эсептеп чыгардым. Пайдасы ушундай. Күнүнө 1,5 миңден калса, менин үй бүлөмө кыйла киреше булагын түзгөн болот. Анан балдарым келечек үчүн ошо жакшы кам көргөнгө аракет кылайын деп ушу бизнес баштадым. Да, буюрса мороженое даяр болду. Балымыздарыбыз. Аябай даамдуу экен. Даяр смесин алып келдик. Жечи ширин бекен айтасың. Ооба, сизден. Ширин бекен? Ооба, кайф экен. Кайф екен, болып тұрмын. Арабтар салып бергенде ошол 96 үй бүлөк алайык үйлөрдө. Бул график. 3 айга. Немен алғы таштым, көреш. Жүріш нөмелер бәрдігі жақшы. Уже жүрөт ага. Ооба. Күн чыкпайт экен да? Ооба, мен шықпайды да. Фарасын жанырылашы? Бәрдігі жүріп кетеді. Өзім айдан болан айдан Кече иштеген акчаларга ооба. Ошоған алмасам болбойт кирпичке. Инте качан алдыңар? Мурабекти кышта алдык ошо да. Кышта алган. Канча сомго? 50 миңге. 50 миңге. Ооба, 50 миңге алган. Ана аккумулятор качан күйүп кетти? Ооба, бир айдан ашып калды ошо, бир айдан өтүп калды да. Үйдө бир кыйла жатып калды ошо неме аккумулятор ала албайчы. Кайрын таш билесиңер? Буларды ошо сынос болгон жерлерден алып келип төгүшөт, анан ошо жерлерден терип келем да ушуларды. Муравейник мененби? Муравейник менен ушуларды терип келем. Буларчы? Буттар ошо сынос болгон жерден, свалкалардан ушуларды терип келем. Балдарым салып алып. Булар эмне кыласыңар аны? Сатам ушуларды сатып ушун тирлик кылам да. Ошо кирпичтерди мына бала чака менен куям, ошо кирпичтер 5 сомдон сатам, ошо бир камаздан 4 миң, 3,5 миң кирпич чыгат. Бир камаз кумданбы? Бир камаз тупрактан ошо 3,5 миң, 4 миң. Ошон камаз болсо 4,5 миң чыгат. Канча күндө куюп бітесиңер? Буну азыр эми бала чака менен кирип чыгып эле 10-15 күндө куюп бүтөм. 15 күндө 4 миң кирпич, э? Ооба. Ушулар 5 сомдон сатылат. Ошол жерден алып кете ордунан? Ооба, ошол жерден алып кетишет. Канча саатта заряд болот? 6 саат, 7 саат. 6-7 саат. Ооба, 6. Канча километрге жүрөт? 60 километрге. 60 километрге? Ооба. Анча-мынча элдин жүгүн ташыйсыңарбы акчабы? Ооба, ташыма койчуна колоңдар ылдыдан цемент, пахта сакта апарып неткенде чакырышат. Ушу мурабай менен свалкадан ушулар терип келип, күнүнө 500-600 неме киреше көрөм. Жакшы болгон күнү ошо 1000 сомго чейин барат. Ушуларды бушу свалкадан терип келем ушу мурабай менен. Мен ошо мурабай менен былтыр алып кышта ушу менен бала чакам бакчы элем, азыр күйөөм жок. Бузулуп калып, мына себепкер фонду Кубанч агай жардам менен 32,5 миңге ушу 5 аккумулятор алып, жаңы аккумулятор алып кой берди. Кудайга шүгүр, азыр ушу менен эми ишим жанданып калды. Күнүнө 200-300дөн ушу 3 айдын ичинде кутулуп берем. Ошо бизге демөчү болгон, ушу колдоп кубаттаган себепкерине Кубанч агай сиздерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиз мынтип иштеп баштагандан бери бирөөнүн колун карабай калдыңарбы? Ооба, бирөөнүн колун карабай, мына Кудай кааласа бала чакамды өзүм багам. Мурабай жүрүп калды. Ушу сиздер себепкер болуп. Алла ыраазы болсун.